Алла Субханаху ва Таала кайсы бир берген белегин алып коюу үчүн анын бир канча себептери бар. Ошол себептердин эң негизгиси бул шүгүр кылбай коюу. Адамдын Алла берген нерсесини кадырлабастан, нааразы болуп жашоо өткөрүү, мына ушул турган белектин көтөрүлүп кетүүсүнө, өзгөрүлүп кетүүсүнө, карама каршысына өтүп кетүүсүнө себеп болгон нерсе. Буга мисал, Курани Каримде Алла Субханаху ва Таала айткан, Нахл сүрөсүнүн 112-аяты. Өткөн жумада дагы бул боюнча токтолуп кеткен болчук. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. صدق الله العظيم. Аллах Таала бизге, кыяматка чейинки адамдарга бир мисал берет. Айыл элини, меккеликтер боюнча кетип жатат деп өткөндө тафсирине токтолгонбуз. Меккелик адамдардын мисалыны берет. Алар амандыкта жана тынч жашашат болчу, амандык эле жана мутмаин. Мутмаин дегенде тафсирчилер айткан, алар өздөрүнүн жериндеги жашоонун тынчтыгынан улам башка жака чыгып, рызкыга, башка нерсеге өзүнүн жерини таштаганга муктаждыгы жок эле дейт. Тынч жашаган. Кандай тынч? Меккеде согуш болгон эмес, тынч кенен жашашат эле амандыкта. Алардын рызкысы баардык тараптан кенен келип турган. Бирок натыйжада алар Алла берген белектерге нааразы болушту, шүгүр кылышпады. Аллах Таала аларга ачкачылыктын, коркунучтун кийимин кийгизип койду өздөрү кылган кылмыштардын себебинен улам дейт. Өздөрү нааразы болгондук себептен тынчтыкты Аллах Таала алып туруп, коркунучка, ачкачылык жашоосуна алмаштырып койду дейт. Демек, бир Алланын берген белегинин дайым болуусу менен жана ошол белекке шүгүр кылуу, бул экөө бир нерсе. Эгер экөөнүн бири жоголуп кетсе, бири кетип калат. Шүгүр жокпу, Аллахтын белегинин дайым болуусу кетип кала турган нерсе экен да. Башка жерде Алла Субханаху ва Таала Курани Каримде мындай дейт: ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Алла Таала өзү берген кайсы бир коомго белегини өзгөртпөйт, коом өзүнүн ичиндеги нерселерин өзгөртмөйүнчө. Түшүндүңүздөрбү? Буну тафсирул ая бил ая деп коет. Аятты аят менен тафсирлөө. Башка аятта Аллах Таала айткан, мына бул жакта да жазылып турат: Инналлаха ла югаййиру ма биқаум хатта югаййиру ма би анфусихим. Чындыгында Аллах Таала коомдогу нерсени өзгөртпөйт, ал коомдогулар өзүнүн ичиндеги нерсени өзгөртмөйүнчө. Көпчүлүгүбүз ушул аятты айтып туруп айтабыз, адам өзүнү өзгөртпөсө, Алла аны өзгөртпөйт депчи. Жок, бул аятта эмне деп жатат? Алла берген белегини өзгөртпөйт, адам өзүнү өзгөртө алмайынча. Демек, сиз менен биз өзүбүздүн жашоо тартип өзгөрүп кете турган болсо, Алла берген белектер дагы өзгөрүп кете берет экен да. Алла берген белектерди өзгөртпөйт дейт, ниаматын өзгөртпөйт, качанга чейин адамдар өзүнү өзгөртүп салмайынча.